Кыргызстанда кыш мезгилинде сүт өндүрүүнүн өлчөмү кескин төмөндөп, сүт жана сүт азыктарына болгон баалар кымбаттайт. Биз бул окутуучу фильмде сиздерге ойларыңызды сүттү кышында өндүрүүгө которууну үйрөтмөкчүбүз. Бул практика эки багытта иштейт. Сүт өндүрүүчү фермерлерибиздин кирешелерин жогорулатууга мүмкүнчүлүк түзүү менен кышындасы сүт пайдалануучулардын сапаттуу сүткө болгон талабын канааттандырылат. Основной 90% мал жазгы туума болуп, жазда жайда сүт берет. Жайда жайлоодо сүт берет да, кышта сүт жок болуп калат. Кышкы сүт кылыш үчүн бир жыл мурун башташ керек. Октябрь, ноябрь, декабрь, январларда малдарды качырыш керек. Ошо малдар дагы декабрь, январларда тууйт, анан кышта сүт болот. Ошон үчүн кышкы сүт кылыш үчүн керек болсо, жакшы малдарды тандап алып, бир жыл кысыр алып калып, кийинки жылы ошол октябрь, ноябрларда качырыш керек, декабрларда качырып, анан кышкы сүткө айлантырыш керек. Кышкы сүттү өндүрүүгө уйду тандоо. Негизинен малдардын породалары: эт, эт сүт, сүт эт жана сүт багытында болуп бөлүнөт. Кыргызстанда көбүнчө эт сүт багытындагы уйлар багылат. Эт багытындагы уйлардын дене турпаты көлөмдүү келип, кол буттары жоон болот. Сүттү уйлардын алды тарабына караганда арткы тарабы кеңири, денеси жана буттары узун, башы чоң эмес, моюндары ичке, ийилчек, басканы салыштырмалуу жеңил. Сүттү уйдун өзгөчө белгиси, куйругунун жайгашкан жери бел деңгээлине караганда тике, жогору турат. Эң башкысы, уйдун желинине көңүл буруубуз керек. Желиңи чоң, көлөмдүү, төрт желиң тең бирдей, орто ченемди болуусу маанилүү. Малды асыл тукум чарбаларынан сатып алууну сунуштайбыз, себеби алар эң ишенимдүү, асыл тукумдуу, продуктивдүү болушат. Малдарды тандоо менен тиешелүү документтерин, атайын китепчесин текшериңиз. Уйлардын жыныстык циклы. Кунажын 6-8 айда жыныстык жетилүү мезгилине келет. Алгачкы уруктандыруу 16-18 айда, кунажын 240-260 кг салмакка жеткенде жасалат. Уйдун жыныстык циклы орточо 21 күн сайын кайталанат. Жыныстык цикл 3 стадиядан турат: эрте күүлөө, актив күүлөө жана кеч күүлөө. Эгер качыруу ийгиликтүү болсо, уй бооз болот. Цикл уй төлдөгөндөн кийин кайра кайталана баштайт. Уруктандыруу. Байланып турган уйлардын кан айлануусу төмөндөгөн үчүн ошо күүгө келүүсү дагы созугуп кетет. Характери сөз түрдө өзгөрөт. Байланып турган уй мөөрөшү мүмкүн, жанында турган уйга секиришке аракет кылышы мүмкүн. Анан негизгиси жатканда, турганда ошо артынан илешкек суюктук келип калат. Ошондон анан ал уй күүгө келиптир деп ветеринардык врачка көрсөтүш керек дагы. Же жасалма уруктандыруу кылыш керек, же болбосо букага коюшка аракет кылыш керек. Уруктандыруу эки жол менен аткарылат: табигый жол менен жана жасалма жол менен. Табигый жол менен уруктандырууну уйдун жыныстык күйгө келүүсү пайда болгон соң 12 сааттан кеч эмес өткөрүү керек. Жасалма уруктандыруу ар кандай оорулардын жугушун алдын алып, продуктивдүү букалардын сапаттуу эриндигин колдонууга мүмкүнчүлүк берет. Процесс натыйжалуу болуш үчүн жана лактация мөөнөтү узак болуш үчүн уйду экинчи же үчүнчү жолу жыныстык күйгө келүү болгон соң жасалма жол менен уруктандыруу керек. Жасалма уруктандыруу натыйжалуу болуш үчүн аны эки жолу өткөрүү сунушталат. Экинчи жолу уруктандырууну биринчиден 12 саат өткөн соң жасаса болот. Уйдун күйгө келүү белгилери билинип баштагандан кийин жыныстык күйгө келүү 6-12 сааттан кийин башталат. Уйду кайсы мезгилде качыруу, фермер үчүн кайсы жол менен качырышына байланыштуу болот. Жасалма уруктандыруу уй актив күүлөө стадиясына киргенде өткөрүү сунушталат. Табигый жол менен болсо, эрте күүлөөнүн экинчи саатында куудура берсе болот. Жасалма уруктандыруунун бир нече түрү бар. Жасалма уруктандыруун аткарыш үчүн ветеринарга кайрылышыңызды өтүнөбүз. Эми уйларды куудурганда негизинен уйду коркутпай, урбай, чочутпай, стресске алып барбастан жумшак мамиле менен жасаш керек. Себеби стресс болгон уйдун боозуп калбаш шарты дагы көбөйүп кетет. Уйдун бооздугун аныктоо. Уйду куудургандан кийин 3 айдан кийин малдын бооз кысырын сөзсүз түрдө ректе сервикальный усул менен аныктап беребиз. Азыркы убакта ветеринарияда да УЗИ пайда болуп калды. Эгерде УЗИ болсо, УЗИ менен текшерип алса дагы болот. Малкананын стандарттары жана кышкы мезгилге даярдоо. Уйлар менен музоолор малканада бирдей шарттарда жашашат. Малдарды байлап багуунун артыкчылыктары: эмдөө, дарылоо жумуштарын жүргүзүү оңой. Малдар бири-бирин сүзүп койбойт. Ар бирине нормадагы тоютту берүүгө болот.
Малкананын дуалдарын тургузууда ылайга саман кошулуп даярдалса, анын ичи жылуу болот. Дуалдарды сөзсүз түрдө кум жана цемент аралашмасы менен шубап, актап коюу керек. Малдар акурдун ичинде буттарын салып булгабашы үчүн 115-120 см бийиктикте горизонтал тосуп коюлат. Малдын жатып эс алуучу аянты бир малга эсептегенде 2,5 квадрат метрден кем болушу шарт. Анын узуну 190 см, ал эми туурасы 140 см болгону талапталат. Ал аянчаны бышкангычтардан корса, ал узак мөөнөткө кызмат кылат. Аянчанын бетине майдаланган саман төшөп койсо, талапка ылайык туура болот. Аянчанын акыр турган тарабынын деңгээли салыштырмалуу 4-5 см бийик болгону жакшы. Себеби малдын сидиктери агып, чуңкурчага чогулат. Малдын жаткан жерлери кургак турушуна өбөлгө болот. Малдардын продуктивдүүлүгүн жогорулатууда, анын ичинде кышкы сүт үчүн жарыктын жана күн нурунун таасири өтө чоң. Ошондуктан терезелердин түштүк тараптан болушу малканадагы температуранын жогорулашына, нымдуулуктун азайышына, жаткан жердин курук болушуна шарт түзөт. Эшикти малкананын күн чыгыш тарабына орнотууну сунуштайбыз. Малканадагы температураны көзөмөлдөө жана зыяндуу газдардан арылуу үчүн вентиляция жагын ойлонуу керек. Малкананын үстүнөн жыгачтан же кыштан жасалган шахта же темир түтүк орнотсоңуз болот. Шахтанын кесилиши 50 же 70 см болуусу зарыл. Түтүктүн диаметри 50 см кем болбошу керек. Андан жамгыр суулары агып кирбеши үчүн анын үстүнкү бөлүгү суу өтпөс материал менен корголушу керек. Сиздин уйларыңызды кышкы сүт берүүгө өткөрүү үчүн малканаңыз биз жогоруда айтып өткөн стандарттарга толугу менен жооп бербесе да, ушул колдонмодогу маалыматтарды пайдаланып, кароо шарттарды жакшыртуу керек. Кышкы периодко малдарды кышташ үчүн малкананы тайлаш үчүн башта дезинфекция кылынат. Анан усталарды алып келип, жарыктарын бүт атып, суу атып, жакшына жылуу кылыш керек. Жылуу кылбаса, кышындасы суук да малды жеген тоютуну өзүнүн ысытыш үчүн кеткизип коет да. Экеном кылыш үчүн малкананы жылуу кылыш керек. Малга канчалык удобство кылсаң, ошончолук энергиясын башка жака жумшабастан сүткө жумшайт. Сүт алыш үчүн ошол малдарды устоймасын башта жакшылаш керек. Уйларды тоюттандыруу. Малдын рационунда ар түрлүү тоюттардын болушу зарыл. Кесек тоюттарга кургак чөп, саман кирет. Чыктуу тоюттар болуп силос, тоют кызылчасы, ашкабак, сайбиздей тамыр жемиштер саналат. Алардын ичинен эң мыкты чыктуу тоют катары силос менен тоют кызылчасы эсептелет. Концентраттуу тоюттар буурчак жана дандуу өсүмдүктөрдөн турат. Ошондой эле малга туз берилет. Күздөн жазга чейин байланып турган кезде сүт берген бир уйга күнүнө керектелген тоюттардын орточо көлөмдөрү төмөнкүдөй. Мал тукум берер алдында тоюттандыруудан 50-75 кг салмак кошушу керек. Малдардын соткалык рационунда кесек, чыктуу тоюттар менен бирге концентраттуу тоюттардын болушу шарт. Аны иштеп чыгууда тоюттардын тоют бирдигине көңүл бурулат да сиңимдүү протеин, углеводдор, крахмал жана кант, май, клетчатка, кальций, фосфор, калий, натрий, каротин эске алынат. Күздөн жазга чейин байланып багылган мезгилде рациондун негизин кесек жана чыктуу тоюттар, чөп, силос, тамыры жемиштер түзүүгө тийиш. Сүтү өзгөчө көп болгон саан уйларды тоюттандырууда концентраттарды берүү зарыл. Тоюттандыруунун мындай тартиби сунушталат. Алды менен концентраттарды, андан кийин чыктуу тоюттарды, андан соң кесек тоюттарды беришет. Уйлар кургак тоюттар менен бирге сууну жеткиликтүү көлөмдө ичип жаткандыгына көңүл буруңуз. Тоюттандырууда режимди туура сактаңыз. Башкача айтканда тоютту, сууну белгилүү бир убактарда бериңиз. Анткени уйлар ошого көнүп калып, тоютту жакшы сиңиришет. Алдыда айтылган тоюттан тышкары, рационго туз да кошуу керек. 100 кг салмакка болжол менен 58 грамм туз туура келет. Уйга күнүнө 2-3 жолу каалашынча суу бериш керек. Суу өтө муздак эмес болсо туура болот. Саалбай турган бооз уйдун тоюту канчалык жакшы болсо, төлдүн да ден соолугу ошончолук жакшы болот. Уруктандырылган же бооз уйларга көгөрүп кеткен, чириген, тоңуп калган тоют, төмөн сапаттагы силос, өнүп кеткен картошко, күн жараа берилбейт.
Ошондой эле мал уулу өсүмдүктөр өскөн жерде жайылбайт. Болбосо, уй музоо салат. Уй тууган соң, аны жаңы тоит системасына 7-10 күн өткөн соң которуңуз. Бул аралыкта уйдун желини кадимки абалга келип, ууз бүтүп, сүт чыга баштайт. Мол тоит берүү мөнөтү 90-100 күн. Кактап саа шыкмасынын мааниси төмөнкүдө. Уй сүттү мол бериши үчүн ага көбүрөөк тоит берилет. Орточо өлчөм менен күнүмдүк азыкка 2-3 тоит бирдиги кошулат. Уй кошумча тоитка реакция бербей калган соң, күчөтүлгөн тоит режими дагы бир декадага узартылат. Андан кийин 3 күндүн арасында тамыр жемиштер жана концентраттар азайтылат. Кактап сааш учурдагы 20 литр сүт берген уйга болгон күнүмдүк рацион болжол менен 14 кг жүгөрү силастон, 2 кг кызыл чатан, 6 кг концентрат, 3 кг чөптөн түзүлөт. Кактап сааш учуру өткөн соң, мол сүт берүү периодун узартыш үчүн тоитка өзгөчө көңүл бөлүш керек. Күнүмдүк рационду белгиленген сүт нормасын камсыздап, андан тышкары 500 грамм салмак бере тургандай кылып сактоо керек. Лактациянын азайышы 2-3 айга созулат. Бул этапта концентрат тоитту азайтып, чөптү көбүрөөк берүү менен тоиттун күчүн азайтыш керек. Уйларды кышында кароо. Кыш мезгилинде малкананын ичин жылуу кармоо керек. Ал 10-14 градустун айланасында болгону жакшы. Малдарды муздак суу менен суугарганда аны денесинин температурасына чейин жылытуу үчүн кошумча энергия сарташат. Ошондой эле өтө муздак суу дем алуу жолдорун ылаанга чалдыктырышы мүмкүн. Саан уйларды кышта жылуураак малканаларда кармаш керек. Сүт алыш үчүн концентраттык формаларды, сүт бере турган силёз, кызылча жемдерди бериш керек. Уйларды жакшы сүт бериш үчүн мационго айдаш керек. Саан уйлардын негизги оорулары. Малдардын оорулары вирустук, бактериялык жана паразиттик болуп бөлүнөт. Фермерлер оорулардын белгилерин туура жана өз убактында аныкташ керек. Эң негизги белги болуп, малдын температурасынын көтөрүлүшү, сүтүнүн азайышы жана тавитинин төмөндөшү эсептелет. Шарп оорусунун белгилери. Малдын оозунан шилекей агып, тиштерин кычыратат. Өтүшүп кетсе, тамагы шишип, дем алуудан кыйналат. Туяктарында жара пайда болуп, бас албай калат. Адамга ооруган малдын сүтүн кайнатпай ичкенде жугат. Күл оорусу. Уйдун денеси титирейт. Желининде жарачалар пайда болуп, ириңдеп кетет. Сүтү өтө суюлуп кетет. Бул оорунун алдын алуу үчүн оспага каршы вакциналарды сайуу керек. Оспа менен ооруган малдын этин жегенге болбойт. Бирок бул ылаң адамга жукпайт. Кутурма. Малдын жүрүм-туруму өзгөрөт. Өз алдынча урунат. Тиштегилейт, үн чыгарат. Шилекейи агат, эч нерсе жебейт, ичпейт. Бир нерседен корккондой качкысы, бекингиси келет. Ылаңдаган малдан алыс болуу керек. Сибир жарасы. Малдын оорусу 1 сааттан 2-3 күнгө чейин созулушу мүмкүн. Оорулуу малдын температурасы көтөрүлөт, жүрөктүн кагышы тездейт, дененин булчуңдары карышат. Эч нерсе жебейт, кепшебей калат, көп суусайт. Ичи катып же өтүп кыйналат. Аталган оорулардын белгилерин байкаган учурда малдар бири-бирине же адам оору жугузбашы үчүн сөзсүз карантин жарыяланат. Кескин түрдө ветеринар чакырылыш керек. Маститтин негизги белгилери. Сүттө кан уюктары пайда болот, желин шишейт, уйдун температурасы көтөрүлөт жана тавити төмөндөйт. Саан уйларда өтө көп кездешүүчү оорулардын бири болуп мастит болуп саналат да. Бул маститти болтурбоонун жолдору бар. Ошол эле сүттү саап алуу технологиясын туура пайдаланса, ошо маститти болушу азыраак болот да. Мастит оорусу бул өзү инфекцияга дагы кирип кетет да. Себеби ал через желин аркылуу микроб кирип туруп, ошондон анан кийин желин ишип кетип, анан ириңге айланып кетиши мүмкүн. Ошону өз убагында көзөмөл кылып туруш керек. Анын жолдору оңой эле. Жылуу сууга марлини салып алып туруп, ысык желинди арчып, жугуп анан салса, микроб дагы кирбейт. Сүт дагы таза салылат. Ошондой эле торпокторду эмгенде, катуураак чайнап койгондо сезгенип калып туруп, без пайда болуп, маститке айланып кетиши мүмкүн да. Себеби бул маститти өз убагында айыктырбаса, ал хроническе айланып кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн өз убагында ветеринар кайрылып, аны дарыласа ошол жеңилдиктер болот. Анан дагы бир кездешчү нерсе, бул саа малдарды тууп бүткөндөн кийин
баягы задержание последтеп коет. Ошонусу калып калганда дагы малга өтө зыян келтирет да. Ал сүтүн да азайганына, оорусуна да. Анда өз убагында ветеринар кайрылып, тазалап алып койсо болот. Мастит эмчектерин отдельно башка идишке саап алабыз. Аны сүткө кошулбайт. О сүткө кошулса сүттү бардыгын бузат да. Саагандан кийин отдельно челекке. Аны сүзүп, алып чыгып, пиширип туруп, анан кийин общий сүткө кошулат да. Уй туугандан кийин анда мастит оорусу бар жогун үйдөн эле текшерсе болот. Уузду пробиркага коюп, 1 саатка муздаткычка коюш керек. Эгер ууз катмаларга бөлүнүп калса, демек мастит оорусу бар. Малда мастит оорусу аныкталган соң, анын сүтүн кайнатып ичүү мүмкүн, бирок сатылуучу сүткө кошпосоңуз туура болот. Кышкы сүт алуу үчүн азыр көзгү профилактикалык иш-чараларды жүргүзүү керек. Мисалы, сибирский язвага, шарпка, туберкулезге эмдөө жүргүзүү керек. Андан сырткары бруцеллез оорусуна текшерүү үчүн кан алып, лабораторияга проба жөнөтүп, анын жыйынтыгы чыкканда мал ээлерине сүттү сатууга уруксат берилет. Сүт саап алуунун техникалары. Сүт саап алуунун эки жолу белгилүү. Кол менен жана сүт саап алуучу машиналарды колдонуу. Ал сапаттуу аткарылышы жана 4-5 мүнөттүн ичинде саалып бүтүшү керек. Себеби ал убакыт өткөндөн кийин сүт жакшы чыкпай, толук саалбай калат. Натыйжада сүттүн азайып кетишине жана желиндин маститке чалдыгышына алып келет. Саануулярды биринчи 10 күндүктө күнүнө 4-5 жолу саап туруу керек. Бул убакта салыштырмалуу сүттөрү аз болот. Экинчи 10 күндүктөн так режимге өтүңүз. Ар дайым бирдей убакытта сааңыз. Эгерде бооз малында орточо семиздиктен жогору болгон болсо, көпчүлүк уйлар 3-10 күндүктөн баштап толук нормадагы сүттү бере башташат. Бирок башка факторлору мацион, массаж, туура тоюттандыруу жана башка багуу шарттарын да унутпоо зарыл. Сезон учурунда уйларды ар дайым 3 мал сааш керек. Саандан мурда жана андан кийин желинди массаж кылуу саанчынын адаты болуш керек. Массаждын натыйжасында кан айлануу жакшырат, малдын сүтү көбөйөт. Бул фермер саанга кирип кетип атканда өзүнчө умывальникте колун жууп, дезинфекция кылып, анан кийин саанга кирип кетет. Үрпүндөрүн алып, алганга чейин желин жууп, арткандан кийин массаж кылынат. 1 мүнөткө чейин, 2 мүнөткө чейин массаж кылып, бездерин өзү ойготот, уйду сүт беришин ойготот да. Уй саагычтын 2 техникасы бар. Бармак, башмандак бармак менен саагыч деген биринчи техникасы, экинчиси манжа менен массаж кылып саагыч болот. Бул тартып саагыч, бармак менен тартып саагыч основной эле жаң ачма хунажындарда болот. Желиндери кичине болгон үчүн буну тартып саалат. Мындай кысып саалбайсың. Кийинки экинчи, үчүнчү туума чоң уйларда соскасы чоңоюп калат да, муну манжа менен саалат. Мындай кылып кысып саалат да. Малганга болуш үчүн биринчи эки алдыда эмчегин саап алынат, анан кийин арка эмчегин сааш керек. Желин жуугандан кийин желин кургап калат да, анан кийин ошон үчүн улар адам мындай сүт менен суулабаш керек. Маздары бар, стратоцит, тетрасклиниевый маздар бар. Маздарды колун сүйкөп туруп кичине. Анан саалат, салгандан кийин дагы ошол маз менен маздап коюлат. Уйду саап болгондон кийин уйду дадой деген болот. Акыркы сүттөрдү алыш керек болот. Саап бүткөндөн кийин кайрадан эмчектерди, сүт бездерин массаж кылынат. Массаж кылынып, анан уйду акыркы сүттөрүн берет. Акыркы сүттөрүндө жир болот да, майлуулугу көп болот. 9-10%ге чейин барат да майлуулугу. Сүттү үй шартында сактоо. Сүттү ар кандай катуу бөлүктөрдөн тазалоо үчүн лавсан же марле кездемеси менен чыпкалаш керек. Бир челек сүттө 1 фильтр. Фильтрлерди тазалоо. Пахта кездемелерин 0,5% дезмол эритмесине жууп, 12-15 мүнөт кайнатып, кургатып, андан соң үтүктөп коюш керек. Лавсан фильтрин болсо, жуугандан кийин 1% гипохлорид же ачык акиташ эритмесине 20 мүнөткө алып коюу керек. Азыр саап алынган сүттү алып чыгып эле сүзгөндөн кийин челек менен сууга салабыз да, ошол 10 градуска чейин түшүрөбүз. Уйду саап алганда 40 градуска чейин болот. Уйду температурасында сүт чыгат да, ошону агар 4 саатка чейин
жөнөтө турган болсо 15 градуска чейин түшүрүш керек. Агер бир суткада жөнөтө турган болсо 10 градуска чейин түшүрүш керек. Агер бир суткадан өтүп кеткен болсо 4 градустан өдө температурада калмаш керек да. Эмалерин челек болуш керек, асинковый челек болуш керек. Пластмасса челекке салып, жаалы темир челеклерге салса сүт ошо салган дайнет да. Бу сүт дегенде өзүгө бар жокту ала турган нерсе. Сүт өзү жыттарды да өзүнө тартып ала турган. Ошол микробларды да өзүгө тез тартып алат. Анан ошол челек боюнча анан холодильникке салынат да. Сүт муздак болсо эле бактерия көп алып атынын ичиндечи. Сүттү саап алгандан кийин жайында жазында муздатыш үчүн ошол этап менен муздатса болот. Азыраак сүттөрдү ваннага куюп муздатып алса болот. Ошо 10 килога чейин сүттөр болсо челекке куюп ваннага суу куюп туруп ошого салып муздатабыз. Болбосо ошол домашний холодильниктерде 10 килога чейин сүттү салып муздатат. Жайында жайлоодо сүттү саап муздатып сактап алыш маселелерге оңойраак болот да. Дарыяда суулар 5 градуска чейин муздак болот. Ошон үчүн сааганда эле алар холодильник эчтеке издебестен эле ошол идиши менен дарыяга сууга салып коет. 2 саатта 10 градус 8 градуска түшүрүп коет. Анан молоковоздор барып ошол жактан жыйнап келе берет. Малдын тууту. Боз малды кароо. Боз мал жакшы шарттарга муктаж жана аны жакшылап багуу керек. Мал жаткан жер кургак, жарык болуш керек. Баскан жери түз, сыйгалак эмес. Өтмө шамал болбошу керек. Уйду музоло учуру келгенде семиз болгудай кылып тойттандыруу керек. Ошондо гана ал сүттү мол берип турат. Тууттун алдындагы убакыт. Мал букадан качкандан кийин 7 айдан кийин сухостойный периодко бөлүнөт. Сухостойный периодко бөлүнгөндө статыядан алынат да өзүн отдельно өзүн атайын таян деген жайга багат, курук чөп менен курук жем менен курук утта багылат. Анан кийин ошо эле 2 ай ошол жерде сухостойный периодто туруп, анан родильниктерге тууп чыгып кетет. Туурга 50-60 күн калганда уйдун сүтүн саагандан баш тартуу керек. Башкача айтканда байытуу процесси башталат. Сүт салбаган учурда уе салып, төлгө камданып, семирип баштайт. Бул учурда туура эмес баштоо мастит оорусуна алып келиш мүмкүн. Эгерде уйдун эмчеги катып, сүт өзгөрүп баштаса, аны саап, ветеринарга кайрылыш абзел. Байытуу техникасы күндөлүк сүт көлөмүнөн көз каранды. Эгер уй 3-4 литр сүт берсе, дароо эле байытуу процессин баштаса болот. 6-7 литр берсе, 4-5 күн. Мол сүт берсе, 10 литр же андан ашык, 8-10 күн алдын ала. Байытуу учурунда кызылча, ашкабак, силос сыяктуу чыкты тоюп берилбейт жана суу да бир аз чектелет. Бул ар кандай керектүү заттардын азайышына алып келип, сүттүн да азайышын камсыздайт. Сүт сааганды да азайтуу зарыл. 3 мал саалган уйду 1-2 күн мурун 2 жолу сааганга, андан кийин 1 жолу, андан соң 2 күндө 1 жолу, 3 күндө 1 жолу акыры такыр сааганды токтотушат. Калган сүт акырындан жоголуп, желин кургак болуп тырышып калат. Байытуу учурунда желинге массаж жасалбайт. Малдын тууту. Туутка 10-15 күн калганда мал турган жай камдала баштайт. Аны жылуулантып, 5% карбол кислотасы менен дезинфекция жасалат же акиташ менен акталат. Төшөлө турган таза саман камдалат. Тууганга бир жумадай убакыт калганда жемдин өлчөмүн азайтуу менен короону тазалап, даярдоо зарыл. Малдардын тууту жакындаган сайын желиндери чоңоюп, сүтү топтолот да кызара баштайт. Туут оор келе турган учурларда 2-3 метрдик аркан колдонулат. Аны алдын ала камдап коюш керек. Уй сол капталына жатканда ыңгайлуу болот. Туут оңойраак өтөт. Эгер башында алдыңкы буттары, андан соң башы көрүнсө, демек туут туура өтүп жатат. Эгер музо арткы буттар менен чыгып баштаса, этият болуш керек. Анткени анын башы чыга электе, гиндик түтүгү эрте үзүлүп кетсе, тумчугуп калышы мүмкүн. Эгер ветеринар жок кезде музоо тескери жагы менен чыгып баштаса, кандайдыр бир жардам берүү мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы, алдыңкы буттары бүгүлгөн бойдон же башы тескери карап калган болсо, музоону артка түртүп, туура эмес жайгашып калган жерин оңдоп, кайра тартуу керек. Ал үчүн музонун буттарына байланган аркан колдонулат. Тууттан кийин дароо кароо. Торпоктун гиндиги үзүлбөй калса, аны орточо 10 см калтырып, кайчы менен кыркып салыңыз.
Кайчыны спирт же йод менен алдын ала дезинфекциялоо кылуу керек. Жана киндиктин кыркылган жерин йод менен дезинфекция кылуу керек. Андан кийин уй торпогун жалап чыгуусу керек. Жалаганда торпок тез кургайт жана денесине кан жүгүрө баштайт. Музонун териси кургап калган соң, аны таза, кургак, саман салынган клеткага которуу керек. Аны өтмө желден жана сыздан коргоо керек. Тууган малга кечиктирбей сөзсүз жылуу суу берүү керек. Бир чака сууга стакан шекер кошуп койсо андан жакшы. Тууттан кийинки тону оңой түшөт. Уйга бир аз чөп берип, кир болуп калган жерлерин тазалап, таза саман көшөп койсо болот. Тондун чыгышына көз салуу керек. Нормалдуу учурларда тон 6-8 саатта чыгат. Эгер тон 24 сааттын ичинде чыкпаса, ветеринарга кайрылуу абзел. Торпокторду тойттандыруу. Торпок туулгандан кийин 10 күнгө чейин өзүнүн энесинин сүтүн 6-7 жолу тамактандырыш керек. Тез-тез тамактандырып, ысык жылуу жерде пастелдерди жаңылап, тез-тез жаңылап, жылуу жерде кармаш керек 10 күнгө чейин. 10 күндөн 16 күнгө чейин өткөндө ошол торпокторго туз менен мел берилишти баштайт. 16 күндөн кийин чөп берилишти баштайт. Ошонун ичинде кайнак сууну муздатып берип туруш керек торпок. Организмге суу керек болот. 16 күндөн өткөндөн кийин ошол торпокту 1,5 айга чейин 3 маалдан тамактандырыш керек. 3 маалдан тамактандырганды себеби торпокту ошол сүттү 5 килодан кем эмес сүт ичиш керек. Ичишче сүтүнү бериш керек өзүнө. Чөп жемден жейшинче берип туруш керек. Анан 2 айдан кийин чоң торпоктору чоң группаларга өтүп кетет, сүт азаят да жем менен чөп көбөйөт ошо мезгилде. Торпокторду кароо. Жаңы туулган торпоктор сарайда түнкүсүн атайын даярдалган музоканада кармалат. Ал музоокананын түбүнө 10 см калыңдыкта саман салынат. 2-3 күндө түбүнө салынган самандар алмаштырылат. Мүмкүн болушунча ал жерде абаны алмаштырууга шарт түзүү керек. Күндүзү дагы сыртта кармоо үчүн бастырмада атайын музоканада кармалат. Бул жерде дагы астына саман төшөө зарыл. Торпокторду суук ыкмасы менен багып чоңойтуу жаңы ыкма болуп саналат. Бул ыкманын мааниси 2-3 күндүк торпокторду өз алдынча кармап багуу. Ал жер 2 бөлүктөн, жылууланган дем алуучу жана ачык сейилдөөчү бөлүктөн турат. Бул ыкманын негизги өзгөчөлүгү күн нурларынын жардамы менен табигый стерилизация, таза аба, зыяндуу аммиак газынын жоготуу болуп саналат. Кышында 15-20 күндүк кезден, жайында 3-5 күндүк кезден тарта сыртка чыгарып көндүрүш керек. Кышкы сүттү сатуунун экономикалык анализи. Салыштырсак, адаттуу практикада бир күндө бир уйдун тоютуна кеткен чыгаша 143 сомго барабар. Бул фильмде сунушталган тажрыйба боюнча бир уйга тоют бергенге чыгаша 211 сомду түзөт. Адаттуу тажрыйба боюнча бир күндө 8 литр берген уйдан киреше 160 сомду түзсө, сунушталган практиканын жардамы менен сүттүн көлөмү көбөйүп, бир күндө 16,5 литр берген уйдан киреше 380 сомго барабар. Бул жадыбалда 8 айга эсептелген экономикалык көрсөткүчтөр көрсөтүлгөн. 1 литр сүттүн кадимки практика боюнча өздүк наркы 17 сом 88 тыйынды түзөт. Сунушталган тажрыйба менен 1 литр сүттүн наркы 12 сом 79 тыйынды түзөт. Сиздер кышкы сүттү өндүргөн башка малчылар менен биригип алып, сүттү кайра иштетүүчүлөргө керектелген чоң көлөмдө тапшырсаңыздар, үй бүлөңүздүн кирешесине жакшы өбөлгө болот. Сүттү кайра иштетүүчүлөр жана базардагы сатып алуучулар менен сүттү тапшыруу баасын белгилеп, алдын ала келишим түзсөңүз, сиздин ишиңиздин туруктуулугу камсыздалат. Үйүбүзгө кичине кирешелүү кирип калды, доход кирип калды. Анан сүттү кичине сүзмө кылабыз, айран кылабыз. Аларды сатсак, кышында сүт жок азыр. Майлуу сүттөр кайра сүзмөлөрдө жакшы ширин болот. Анан адамдар аны кайра алышат, жакшыны көрүшүп.